Кана, туягын бир көрсөтөлү деп атат. Жоон жолпу көрүнгөн менен аябай аяктуу, ылдам дейт го, байкаңыздарчы. Анан мага дагы кызык жери, кандай порода бар мында? Өзүңүздөр билгендер сынап жазып өтсөңүздөр дагы жакшы болот эле. Баштарын, көкүрөктөрүн, туяктарын байкап туруп, андан кийин арт жактарын байкап, мындай түшүнөм деген сынчылар барбы? Ушунун породасын айткылачы. Кайта бер болду. Мына ушулат экен. Мынакей, бүгүн дагы Кумарга жакшы бир өспүрүм келди деп айткандан келип, сиздерге тартып атабыз. Ассаламу алейкум, ас сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Мына ушул көк пыштанын маалыматын биз баштайлы. Анда эмесе Кумар ата ээси жанымда турат. Маалыматын, Кумар, бере берели. Я, маалыматын берсек, жаш 3 жаш. Карим ушу Өзгөн тараптан келди. Анан затын точнасы белгисиз. Немесичи? Аралашма бар дейсиңби? Породасы аралашмабы, ушундайраак окшойт. Ошо жоон жолпу жакшы нерсе экен, кыймыл аракети дагы. Жеңилби? Кичкени, ден соолугу, баардыгы зор, кудай кааласа. Жашы 3 жаш. 3 жаш, бышты. Ооба. Таза. Бышты, эки тиш боюнча тиши. Боюн ченедиңерби, Кумар? Я, боюн баягы метр менен өлчөдүк, ушу 65ке чейин экен да. 60тын үстү. 62, 63, любой метрин алып келип тартып ала берсин. Жакшы экен. Анан өткөнкү быштыны дагы айтып коеюнчу ушул жерден. Карагер бышты. Карагер быштыны дагы 65 чыкпайт, андай мындай дешти эле. Алып кеткен киши атайын пресс жипти 65 кылып өлчөп, көтөрүп келиптир үйгө. Тарткан. Таза өлчөп, укам, сен айткандай экен, болду деп эле алып кетти. Ошонун эмне болуп атат, ырас эле катуу Ал талаш көп дейби? адам, ооба, көп адам чалды. Талаш, ызы чуу менен кетти. Канча миңгече пайда беребиз деп жатат дедің? 50 миңге чейин пайда берели, алып бер дешти. Ээси сатпай атабы? Сатпай койду ээси. Кыйын, жакшы көрүп алып кетти. Жакшы экен. Жакшы. Анда мунун тарбиясы кандай экен? Бунун тарбиясы дагы зор экен. Былтыры жайы менен жайлоого малга минилип, шылкыйып келген экен. Быйыл ушу колдо туруп, кичине эттүүрөөк экен. А так бардыгы зор эме. Жеңилдиги деле жакшы окшойт да? Жеңилдиги. Ыргып атат го. Аттарга эми салып көрдүк. Карим мындан да тайсалдабай коюп атат аттарды дагы. Тайманбайбы? Ооба. Баягы ат билинип эле алат го, кичине кыйтыңгы. Жакшы экен. Азыр мен муну жакындан тартайын. Ага чейин бул көк быштынын, океандын баасын айтасыңбы? Бунун баасы ушу 350 000 бунуку деле. 350. Азыраак кеми болот. Жакшы экен. Денис, ар жака оңго солго кайрып көрсөтчү. Шамдагай экен, а? Жакшы, өтө жакшы минилиптир да бул. Жакшы Эч экен. кыйтың куйтуңу жок эч. Болду, эми коё тур, мен жакындан тартайын, токтоп тур. Токтоп, эми ушул жерге токтосоң, мен жакындан тартайын. Түстөрү, кабагы, башы, мынаны карачы. Ким кандай порода атай алат? Баштары кыргыз атка окшош бекен? Омуроосун карачы экенден төшүнүн. Туяктары да кара экен, а, Кумар? Бул кол эми жеңил экен да. Байпак сапагы жок. Жанагындай чачыктары жок, а? Бул эми эмне менен, өзүң оюңча эмне менен аралашкан дейсиң, мисалы? Баштарын кара, мына. Бирдеке деп жүрүш кыйын чынында. Кыйын, а? Кыймыл аракеттери жакшы, бирок кыргыз барбы дейм да ушу. Баштарында туяктары жакшы экен. Жакындан тартайын. Оозун ачып дагы көрсөтөлү. Азу эки тиш бойдон экен, азу жок экен. Жакшы экен. Жакшы. Эмичи, иним, нар жакка Макам экен. толобу, маканбы? Ушундай айдай бер, арт жагын көрсөңөр болот мына. Сиздерге ошо ата ээси айткан маалыматты толук жеткирип берейин. Калганын өзүңүздөр келип, мына жактырып. Бул Жаккан бол. базарга келип сатпай койду. Кымбат айтып эле. Анан ала албай коюп, кийин үйүнө барып, анан алып келди да. Жакшы экен. Эми баягы жагып калса, алышка туура келип калат экен. Ооба да.